Алхалал сода маркасы орозуну утырлап, иесин издеген 10 000 доллар жана көптөгөн байгелерди ойнотуп, масштабтуу концерт тартуулайт. Бул күнү сиздер үчүн Гүлнур Сатылганова, Нурлан Насип, Омар, Кайрат Примбердиев, Асема, Нурмат Садыровтор ырдап статус шоу балети коштойт. Демек 12 май Азия Мол саат 19:00 Алхалалдын 10 000 долларын ким утар? Келип, өзүң күбө бол. Алхалалда ар дайым 100% эт адал.